Борбор Азия боюнча жарык өчтү. Кыргызстан кырдаалды качан жөнгө салары айтылды. Энергетика министрлигинин маалымат катчысы Жейде Зоотбекова Кыргызстанда электр жарыгы 30 мүнөттүн ичинде көөрүн маалымдады. Анын айтымында электр жарыгы Борбор Азия боюнча өчкөн. Кыргызстан энерго шакекчиден чыгып, 30 мүнөттүн ичинде өзүбүз жарыкты калыбына келтиребиз, деди Зоотбекова. Белгилей кетсек, бүгүн саат 12:00дөн кийин Кыргызстандын бир нече аймактарында электр энергиясы өчүп калган. Көп өтпөй Өзбекстан менен Казакстандын дагы бир катар аймактарында жарык өчкөнү айтылды. Бишкекте жарыктын артынан суу да өчтү. Борбор калада электр жарыгынын артынан суу да өчтү. Бул тууралуу Бишкек суу канал ишканасынын маалымат катчысы Эрлан Тимуров билдирди. Анын айтымында электр жарыгы өчүрүлгөндүктөн насостук станцияларда иштебей калды. Учурда Бишкектин бир бөлүгү жарыксыз калды. Бишкектин чок ортосунда дагы жарык жок болууда. Шаардыктар, жол чырактар иштебей калганын айтышты. Түндүк электр менен Кыргызстандын улуттук электр станциялар тармактары кырдаалды териштирип жатат. Өзбекстандын энергетика министрлиги ири авария болгонун билдирди. Өзбекстандын энергетика министрлиги ири авария болгонун билдирди. Бул тууралуу Өзбек маалымат булактары кабарлады. Саат 11:23 энергетика министрлиги электр энергиясында ири авария болгонун аныктады. Айрым электр чубалгылары үзүлгөнү белгилүү болду. Мындан улам айрым аймактарда электр энергиясы өчкөн. Азыркы убакта электр энергиясын калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат деп айтылат Өзбекстандын энергетика министрлигинин маалыматында. Ал эми Кыргызстандын улуттук энергия холдинг ишканасы 1 сааттын ичинде электр энергиясы калыбына келтирилерин кабарлады. We'll be right back.